Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге аэропорт тарапта жайгашкан Арыпжан айылынын кире беришинен сатыла турган 6 сотых тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, өтө сонун участок экен. Анан бул жерде суу, свет, газ бүт баардыгы бар экен. Канализация болсо жакынкы айларда келет экен. Бул жерге келиш үчүн сиздер, туугандар, баарыңыздар эле билген, шаар тараптан келген болсоңуздар, аэропортту көздөй жолго чыгасыздар. Аэропортту көздөй жүрүп келатканыңыздарда мына жерде аэропорттун повороту бар, оңго бурулсаңыздар аэропорт. Оңго бурулбай, бул жака 250 метр түз жүрсөңүздөр, сол тарапта Касымов Бакир деген көчөнү көрөсүздөр. Мына машинанын жанында жазылып турат. Ушул көчөгө кирип, 50 метр жүрсөңүздөр, оң тарапта биринчи көчө жайгашкан. Ошол биринчи көчөдө кире беришинде сатылуучу жер участок жайгашкан. Тактап айтканда, ушул центральный көчөнүн мындай экинчи линиядагы көчө болуп калат, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Бир 50 метр түз жүрүп келгениңиздерде оң тарапта сатыла турган ушул 6 соток жер участок жайгашкан. Азыр колдон келишинче толук маалымат алып бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Кийин, албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Эл мына ушундай жыш жайгашкан жерде ушул жер участок сатыкка чыкты. Анан центральный жолго деле жакын, экинчи линиядагы көчө болуп калат. Анан көчөгө киргениңиздерде үчүнчү чек болуп калат, туугандар. Жер 6 сотых, кызыл китеби бар, документтери так. Закон түрүндө өзүм жакшылап өткөрүп берип атат ээси. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде суу бар, природный газ бар, свет бар. Анан канализация болсо жакынкы айларда келет экен, туугандар. Сатыла турган жер участоктун чек арасы ушул жерден башталат. Анан мына ушул кошунасынан пескоблок заборуна чейин болуп калат. Ээси айтып атат, документтери так экен, бүт баардыгы жакшы, сонун дейт, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем дейт. Баардык условиялары бар, бир гана центральный канализация жок, бирок жакынкы айларда келет экен, туугандар. Шаарга деле жакын, бир 10 мүнөттө Ош шаарына кеңири кирип барасыздар. Так, чек арасын түшүндүрдүм. Анан бул тарапта төрт бөлмөгө ылайыкталынып салынган чоң даяр фундаменти дагы бар. Узун туурасы, туугандар, 11ге 12,5, өтө жакшы качестводо салынган дейт ээси. Негизи салынганына, бүткөнүнө 5 жыл болуптур, бирок состояниясын көрүп атасыздар, жакшы, мындай көчүп кеткен, сынып кеткен жерлери жок. 5 жыл болуптур, бирок жакшы бойдон сакталып турат. Ээси дагы айтып атат, мындай жакшы качестводо, акчаны аябай жакшы кылып фундаментти куйганбыз дейт. Келип эле үй салып, ишти кыла берсеңиздер болот. Узун туурасы 11ге 12,5, төрт бөлмөгө ылайыкталынып салынган. Анан фундаменттин бийиктиги, туугандар, подушкасын кошуп эсептегенде 1,40 чыгат экен. Анан бул тарапта 2 метр место калтырылган, көчө тарабында дагы 2 метр место калтырылган, туугандар. Бүт баардыгы жакшы дейт. Мынакей, төрт бөлмө. Анан бул жакта коридорлору дагы, бир кичинекей бөлмөлөрү бар. Мына ушундай, бийиктиги 1,40 экен. Анан көчө тарабы, анан бул тарабында дагы 2 метр место калтырылган. Анан өзүңүздөр билесиздер, ушул көчөнүн башында эле могул жерге дом түшүп атат, туугандар. Азыркы учурда бүтөйүн деп калыптыр. Ошол дом бүткөндө бул жактан дагы акча чогултуп, центральный канализацияга уланат экен. Ушул жерден центральный канализация өтөт экен, туугандар. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Аэропортко деле жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит, бүт баардыгы бар. Маршруттук каттамы дагы бар, шаардын бурч бурчтарына барат. Мына ушундай жерде жайгашкан жер 6 сотых, тегиз экен, бүт тарабында тең коңшулары жашайт. Мына ушундай эл өтө жыш жайгашкан жерде ушул жер участок сатыкка чыкты. Анан кызыл китеби бар, документтери так экен. Так, болду окшойт, колдон келишинче маалымат берген аракет кылдым. Кимге кызык болсо, ээсине чаласыздар, келип көрүп, албетте эле толук маалымат алып кетесиздер. Баасы болсо 50 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, жакшы экен болот дейт. Анан, туугандар, дагы бир информацияны жакшылап айта кетейин. Бул жерде суу өчпөйт дейт, себеп дегенде баш булактын суусу келет экен. Ошол себептен бул жерде суу өчпөйт, 24/7 булактын суусу келип турат экен. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун жерде жайгашкан сатыла турган 6 сотых жер участокты колдон чыгарбаңыздар. Бул тарапта чоң даяр фундаменти дагы бар экен.